Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы хайп проектке кирип жатам. Бул сайтка биз 10 доллар салып алдык, биз үчүн VIP ачылды. Азыр ичине кирип, VIP 1дин заданиясын аткарабыз. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 центтен иштесек болот экен. Азыр иштедик, эми ушул акчаны withdraw ты басып чыгарууга коебуз. 2 доллар 80 центти акча чыгаруу үчүн Байбиттин 107 TRC20нын адресин алабыз. 2 доллар 80 цент деп жаздык, бул жерге адрести койдук, бул жерге паролду жаздык. Эми confirm ду басабыз. Акчаны мынакей чыгарууга койдук. Эми акча түшкөнчө сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф 10 долларлык тариф, күнүнө 2 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Бул тариф 2 ай иштеп берет экен, мынакей 9-айдан 11-айга чейин. Андан кийинки тариф 20 доллар турат экен. Бул тарифте 6 доллар 60 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 60 экен, күнүнө 20 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 160 экен, күнүнө 52 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 500 экен, күнүнө 167 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар. Биз ушунун ичинен VIP 1 тарифти алганбыз. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Азыр 2 доллар 80 цент иштеп чыгарууга койдук. Анан дагы кошумча бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып да кошумча пайда тапсаңыздар болот. Үч линия менен төлөп берет. Өзүңүздөр көргөндөй, биринчи линиядан 15% түшөт экен, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшөт экен. Ошондо 18, үч линиядан 20% рефералдан түшөт экен. Ошондуктан команда түзүп да иштегениңиздер абдан жакшы. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот, мынакей Телеграм аркылуу. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот бул жерден. Анан акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша USDT TRC20 түрүндө, трон түрүндө, BEP20 түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен азыр BEP20 кошулуп калгандыктан, көп сайттарда ушул түрүндө салып атам. Себеби TRC20 түрүндө салганда 1 доллар комиссия алат, а бул да аябай аз комиссия алат, ошондуктан ушуну колдонуп жатам. Ошол. Анан, достор, мынакей 15-09-2024 жыл жыйырмадан элүү алты мүнөт өткөндө 2 доллар 80 цент чыгарууга койгон. Биздин балансыбызга 2 доллар 80 цент келип түштү. 2024 жыл 09-ай 15-и жыйырмадан элүү алты өткөндө түштү. Бул жакта дагы жыйырмадан элүү алты өткөндө чыгарганбыз. Акча автомат түшөт экен, акча автоматически түшөт экен, өзүңүздөр көргөндөй. Азырынча төлөп жатат. Ар 24 саатта бир обновление болуп турат. Азыр 22 сааттан кийин дагы акча чыгарсаңыздар болот бул сайттан. Сайт азыр төлөп жатат. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик. Иштейм десеңиздер, риск бар экенин унутпаңыздар. Биз бул сайтка 10 доллар салып, 2 доллар 80 центтен күнүнө иштейт экенбиз. 2 ай бою иштеп берет деп жазылып турат бул жакта. Бирок ошончо убакыт иштейби, иштебейби, мен эч кандай гарантия бербейм. Риск бар, өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Рискке даяр болсоңуздар гана иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.